Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, жалпы кыргызстандыктар, Чабарман каналынын подписчиктери, саламатсыздарбы? Мен сиздерге бул чыгарылышта срочно сатыкка коюлган мына ушул төрт буканы көрсөтөм. Букалар сатыкка коюлду. Урматтуу мал жандык сүйүүчүлөр, назар салыңыздар, букалар жакшы каралган, ден соолугу чын, дени сак, жакшы букалар. Баары жашы 1,5 жашта. Төрт бука, үчөөсү кара, бирөөсү ак экен. Чөп жеши, аппетити жакшы деп айтты. Сатыкка коюлду, туугандар. Дареги болсо Лейлекте. Сиздер телефон аркылуу, экрандагы телефон аркылуу байланышып, сурап көрсөңүздөр болот. Мына өзүңүздөр көрүп тургандай, семиз жакшы эле букалар экен. Жакшы каралганы, жакшы кароодо болгону бир караганда көрүнүп турат. Айыл жеринен колдо багылган, жакшы каралган бука издеп жатсаңыздар, дал ушул букаларды силерге сунуштайм. Баасы болсо 45 000 сомдон деп айтты. Эгерде жакшы клиент болсо, дөң соода кылабыз дейт. Баарын төртөөнү бирдей ала турган болсоңуз, бир аз кеми дагы болот экен. Мына көрүп турганыңыздардай жакшы букалар. Тез арада чалыңыздар, экрандагы телефон аркылуу байланышып көрүңүздөр. Баасыны жакшы эле айтты, арзан эле сурап жатат. Алып бакса боло турган букалар экен. Сүйлөшүңүздөр, урматтуу Чабарман каналынын көрүүчүлөрү. Экрандагы телефон аркылуу чалыңыздар. Эскертип кетейин, сиздер бул каналды биринчи жолу көрүп жатсаңыздар, бизди колдоо иретинде подписка болуп, лайк басып, комментарий калтырып кетиңиздер. Көрүшкөнчө, туугандар, букалар сиздерге насип кылсын. Жакшы каралган буканы издеп жаткандарга жакшы сунуш.